Апаң каякта? Апам залда сериал көрүп атат. Бери кел. Эй, апаң жөнүндө төкчү, мейли. Эмне деп төгөйүн? Менин баркымды көтөрүп, кадырымды көтөрүп, бир шаңшычы, бир таңгыры пенсия дегенде жартысын сага берем, макулбу? Давай. Эй, апам үйгө киргенде шаң толот үйдүн ичине. Токтот же. Міне, мен үйгө киргенде маанайыңар түшүп калып атабы? Эми, атай, мындай кичине айлантып келип туруп анан төгөйүн да, туурабы? Сразу эле апам мындай, тигиндей десем, апамдын жинин билесиз, а, экөөбүз тең бачабызды чыгарат, ата, айтып коеюн. Давай анда, делай. Эй, апам үйгө киргенде шаң толот үйдүн ичинде. Ой. Эгер атам болбосо, жарк этмек апам эмнеге? Атам бар үчүн дүйнөдө билинбейт көйгөй көп нерсе. Апамдын сулуу болушу атамдан деп билебиз. Кыдырып жүрүп дүйнөнү атамды тапкан экенсиз. Катар катар алтынды сатып берет атакем, эмне көйнөк кийсе да алып берет атакем. Ошон үчүн жаркырап шаңды жүрөт апакем. Кыйкырса да көтөрөт, урушса да көтөрөт. Аны билбей апакем күндө үч маал өзгөрөт. Эй, атакемди чынында сыйлайбыз да барктайбыз. Атам бар үчүн бул үйдө биз бактылуу жашайбыз. Атакем чыкса көчөгө, кыз келиндер карашат. Ушундай чалым болсо деп ар бир аял самашат. Жигиттей болгон атама токол алсак жарашат. Базар Бактыл жок. болсо атакем, любою келип Апаң келатат, эй, токто. Мен апам бийлегенде Майкл.